Салам, урматтуу биздин Ош шаарынын тургундары, жалпы меймандары, албетте, биздин үй бүлөлүү инсандар, жакында эле балалуу болгон инсандар үчүн эң сонун мүмкүнчүлүктү сиздерге көрсөтөйүн деп аткам. Аман эсен үйгө көз жарып келип алдык, выпискадан жаңы эле келдик. Албетте, биз кечээ буйртма берген болчук жолдошум экөөбүз. Бишкек шаарынан «Коляска Бэби 01» деген баракчага кирдик дагы, мына ушул люльканы аябай жактырып тандадык. Сөзсүз түрдө үч положение менен иштейт экен. Биякта музыкаларынан берип коюп койсо болот экен. Албетте, бул ар бир айымга өтө ыңгайлуу десем болот. Мен өз жумушумду өз убагында аткарып, дагы болсо ошол эле убакта баламды да караганга дагы көптөн көп мүмкүнчүлүктөрдү мына ушул люлька жардам берип атат. Албетте, тербетип турчу деген нерселер болбойт. Сөзсүз түрдө бул өзү ар кандай положенияда тербетет: кааласаңыздар тездетет, кааласаңыздар азайтат, бир аз үнөмдөтүп койсоңуздар болот. Пульт менен иштейт. Жакканы, достор, бул с рождения, бала төрөлгөндөн, ымыркай төрөлгөндөн баштап эле колдонсоңуздар болот жана 3 жашка чейин үч положенияда. Азыр моундай көрүп тургандай эле, бала азыр түз эле жатат, уктап аткан кези. Андан кийинки положение бул мен эгерде тамак жасайм деп убара болуп аткан болсом, ошол убакта көзү ачык жаткан болсо, ойгонуп жаткан болсо лялечкабыз, экинчи положенияга отургузуп койсок болот. Сөзсүз түрдө үчүнчү положение бул 3 жашка чейинки, 2, 1 жашта отургузуп, биз менен кошо столдо кошо тамактанса дагы боло турган положениясы бар. Ар бир айымга керек деп ойлоймун. Мага абдан жакты. Биз дагы ушуну сөзсүз түрдө жагымдуу маанай менен колдонуп атабыз. Албетте, ымыркайыбыздын өмүрү узун болсун. Дагы да болсо «Коляска Бэби 01»ге терең ыраазычылык. Сиздер дагы баракчаны жаттап калыңыздар дагы, подписка таштап, көптөгөн көп ал жерде коляскалар, люлькалар, ымыркайга, сиздин балдарыңыздарга эң мыкты, сонун ушундай нерсе.